Жалал Абад облусунун тоол аймактарында жазгы талаачылык иштерине даярдыктар башталды. 1 май айыл аймагында быйыл 1150 гектар жер айдалат. Айылдын техникалык тейлөө кызматы 3 жылдан бери жакшы даярдыкта тургандыктан элеттик дыйкандар керектүү техника менен толук камсыз болгон. Кабарчыбыз Осмон Улам Садыров фермерлердин жазгы талаачылык иштерине даярдыгы менен таанышып келген. Бул трактор ушул биринчи келген тракторлордон. Эмилбек Куралов 3 жылдан бери чуркап жүрүп, дыйканчылыкка керектүү техникалардын дээрлик 90% топтоп алды. Учурда тракторлорун оңдоп түзөп жатат. Саналуу күндө айлели талаачылыкка чыкса, анын колундагы техника эл керегине тиет. Жакыр үй бүлөлөргө биз ошол жөн эле бекер эле ошол кызматты өткөрүп беребиз жардам катары. Мен быйылга ошол жүгөрү комбайн алдырып бул жака элге алдырганга ошол пландаштырып атабыз. И будай комбайн. Ошол эки техника жетишсиз болуп турат. Айылдагы бул чакан техникалык тейлөө кызматына 8 киши ишке тартылган. Айлык маяна ишке жараша төлөнөт. Турсунмамат Азимбаев да өзүнө бөлүнгөн тракторун толук даярдыктан камсыздап, талаага чыгуунун алдында турат. Анын мында эмгектенгенине 2 жыл болду. Бизде жазгы тала жумуштары эрте башталган үчүн нымы кетпей бүт тракторлорго даяр турабыз биз. Жаңы жумуш орду кошулду бизге, тракторчулар. Сменщиктерибиз бар. 1-майлыктардын тиричилиги адаттагыдай эле мал жана дыйканчылык менен өтөт. Дыйкандар буудай, жүгөрү, фасоль жана мөмө жемиштин бардык түрлөрүн эгишет. Жалпысынан болуп айыл аймакта 2311 гектар айдоо аянты бар. Кайрак жер болсо 653 гектар. Бүгүнкү күнгө 70 гектардан ашык жерди биз айдадык. Арык чабуу иштери колго алына баштады. Быйылкы жылга сезонго 1150 гектар жерди быйылкы жылы айдаганга пландаштырып атабыз. 1-май айыл аймагы Өзбекстанга чектеш тургандыктан стратегиялык мааниси да чоң. Мында 7 айыл болуп 13 миңден ашуун калк жашайт. Осмон Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1 канал, Жалал Абад облусу, Алабука району.